Саламатсыздарбы, мен атым Аяна, мен азыркы учурда Манас университетинин хазырлык бөлүмүндө окуп жатамын. Мен 11-чи класстын башынан баштап элем. Мурунку калем азыркынан окуу борборунда ортого даярданганмын. Мен ортодон 155 алганмын, проходнойдон өткөнүм аябай кубанычтамын. Меники аз болсо дагы, мен аябай сүйүнөм калем кодо окугандыгыма. Kalem koy bir gana mağa bilim vermesten, mağa dostordu, jana en göp süyünü... Hayır. Süyünü tırçı momentlerde verdi. Мен дагы наносантрын окуучусу болом, мурунку Калем кодо. 8-нчи классында окуучу болом. Мен 9-нчи классына башында олимпиадага келип жүргөм. Анан бир жылда олимпиадага жүрүп, анан кийин ортодо карантин болуп калып, андан кийин 11-нчи класска келдик дагы. 11-нчи класста ортого даярдандык. Ортода даярданууда мага абдан чоң жардам тийгизди жана мен ортонун жыйынтыгы менен 193 ала алдым. Балыма шүгүр деп эле айтылам. Андан кийин окуудан тышкары дагы мен андан сырткары класста да негизи класс болуп жүрчүк, андан сырткары мисалы уюм да пайда болду. Мектеп жалпы 11-чи класста да уюм пайда болуп, мындай жакшы тааныштар менен да тааныша алдым. Калем кодо чоң рахмат. Менин атым Азамат. Мен азыр дагы Манас университетинде окуйм, азырлык бөлүмүндө. Мурунку ошо Калем кол азыркы нано окуу борборунда окуп чыккам. Жана ортодон 181 алып Манаска тапшыра алдым. Өзүм балым мен да шүгүр деп айта алам. Жана эң башкысы мага Калем кол окуу центриндеги ал жакта жаралган уюм аябай жакты. Ал жакта прям аябай чоң компания жаралып, алар менен ал жакта жалаң гана билим гана эмес, жаңы балдар менен жаңы тааныштар да болду. Саламатсыңарбы, менин атым Бекмурат. Мен ушул 5-чи гимназияда, 5-чи лицейде окугам. Окуу бүтүрүп 11-чи класста Калем кодо деген азыркы нано окуу борборунда бүтүрүп, ортодон 175 балл алгам. Ошого ыраазымын балым үчүн. Анан кийин анан балдан ал ошол бал менен Манаска тапшырдым. Манаста азыр азырлык бөлүмүндө түркчө окуп жатам. Ошон үчүн Улук агайга чоп тешеккүрлөр. Улук агай. Негизи мугалим үчүн эң чоң бакыттардын бирөөсү окуучулар менен учурашкан. Маанайым аябай көтөрүлдү. Love you guys. We love you too.